Канат мырза, бул суроону сизге мен тактоо иретинде берейин деп атам. Мына 2017-жылы президенттик шайлоодо Бабановдун ишенимдүү адам болгонсуз да. Ишенимдүү адам болгон эмесмин, бирок Бабановдун талапкерлигин колдогон адам болгом. Мен бул тактоо иретинде бергенимдин себеби мына ошол 2017-жылы президенттик шайлоодо бийликти басып алуу беренеси менен шектелип сизди камашты. Камалып чыктыңыз, бирок ошол камактан чыккан убагыңызда ар кандай жоромолдоп жүрүшөт коомчулукта. Ошол бийликке сатылган дейт, алардын кызматын кылам деген таризде айтылган ошол маалыматтын канчалык чындыгы бар? Эми биринчиден бийликке сатылган, бийликке ийилген, бийликке мисалы кызмат кылган адамдар эч убакта мындай өзүнүн жашоо турмушунда алар башка адамдар болот да. Башка камырдан жазылган адам деп койсок болот. Эми өзүңөр ойлоп көргүлө, мага иштер козголуп турган учурда мен Атамбаевка, ошол учурдагы президент Атамбаевка ачык жогорку кеңештин борбор трибунасынан анын президенттик мөөнөтүнө да 2 жыл калган учурда ачык сындап чыккам. Ошол Икрам Илмиянов, Манас Арабаев, Фарид Ниязовдардын баарын бир нечесин айтып, ошол Атамбаев бийликти узурпация кылып алды, бардык бийлик бутактарын колуна алды, керек болсо уюшулган кылмышы топторду да колго алып койду деген билдирүүмдү жакшы билесиңер. Көп узабай мага иштер козголду. Ошого карабастан мен Сооронбай Шариповичке каршы эмес, мен Атамбаевка каршы ушул Бабановдун талапкерлигин колдоп чыккам. Анан эми шайлоодо албетте үгүтчүлөрдүн каржылай турган учур келет. Үгүтчүлөр эч убакта акысыз иштебейт. Ошол жерде биздин үзөңгүлөш балдарга айлык акысын гана төлөп аткан учурду тарттырып, бир дагы менин оозуман бийликти басып алуу боюнча бир да сөз жок, чыккан эмес. Керек болсо ошол учурдагы бийлик, ошол убактагы Абдил Сегизбаевка окшогон аткаминерлер бурмалап уюшулган кылмышы топтордун арты менен мени, ошолордун күчү менен мени алып барып камашты. Азыркы бийликке сиз ушул кызмат кылам, силердин камчыңарды чабам деп анан кийин адилеттүү чечим баягы чыккан деп айтылып жүрөт да. Ушунун канчалык чындыгы бар? Эгерде ошондой бир келишимге келе турган болсок, мага Атамбаевдин убагында эле сунуш болгон. Бабановго көрсөтмө бер, сени 3 күндө чыгарабыз деп. Бир нече күбө бар. 3 күндө. Ал сөз 5 ноябрь 2017 жылы болгон. Мен камалганыма бир айдан ашып калган учур болчу. Болбосо 20 жылдан кем эмес жылга кесилесиң деп конкреттүү түрдө ошондо Сегизбаевдер шарт койгондо. Көрсөтмө бербесең, сенде тандоо жок деген. Көрсөтмө Бабановго бере турган болсоң 3, каты барса 4 күндө үйдө болосуң. Ал эми көрсөтмө бербей турган болсоң, сенде тандоо жок. Беренелер өтө мындай оор беренелер менен күнөөлөнүп турасың. 20 жылдан кем эмес мөөнөткө сени кесебиз деди. Айткандай эле 4 январь 2018 жылы 12 жылга мени кесишти биринчи иш менен. Демек булар сөзүнө туруп ушу 20 жылдан нары эле бир тоолу ашышмак да. Деп айтайын дегеним, эгерде мен кызмат таша турган болсом, мен антети 18 жылдын жайын күтпөй эле ошол 17 жылда күздө чыгып